يا رجائي يا رجائي يا رجائي. Ассалому алейкум, урматтуу момун мусулман бир туугандар! Ыйык Рамазан айыңыздар менен баарыңыздардын карман орозоңуздар кабыл болсун. Биз, «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму, бүгүн Ишен бир тууганыбыздын ден соолугун сурап келдик. Азыркы учурда онкологияда оор абалда жатат. Тез арада Индияга алып барыш керек. Операцияга 45 000 доллар керектелет экен. Ошого байланыштуу баарыңыздардан жардам сурайбыз. Колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер, бир туугандар. Ушундай оор кырдаалда баарыбыз бири бирибизге керекпиз. Буюрса, сиздерден жардам берет деген үмүттөбүз. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун, Аллахым шыпа берсин. Баарыбыз дуба кылып туралы. Өзүнүн инисинин карта номерлери коюлган, ушул номерлерге которуп жардам берсеңиздер болот. Ассалому алейкум, кыргыз эли! Орозоңуздар кабыл болсун! Сиздердин кайрылымыңыздарга муктаж болуп турам. Сиздер жардам берип коюңуздарга суранып турам. Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Сиздердин жардамыңыздарга муктажмын. Жолдошум 2022ден баштап рак илдетине, кан, ак кан оорусуна чалдыгып, ошо менен дарыланып келатабыз. Башка айла таппаганыбыздан ушу Индия жергесине барып, өлкөсүнө барып дарыланып келели деп элден үмүт кылып атабыз, суранабыз. Болгон 5 сом, 10 сом, 100 сом болобу, канча болсо дагы, сиздердин канча акчаңыздар болсо, бизге ошончо көп пайда алып келет. Рахмат, суранам. Орозонун ыйык айында жардамыңыздарды аябайт деген үмүттөбүз. Үйдө балабыз күтүп атат. Балабызга күлүп жайнап барып калалы. Балабыз кичинекей, 3 жашта, жалгыз эле бир балабыз бар. Балабыздын маңдайында жолдошум бар болсун. Суранам, кыргыз элим, сиздерден үмүт этем, жакшы болуп кетсин. Бир эле үмүтүбүз ошо Индияга барып, операция болуп келип, жакшы болот деген үмүттөбүз. Суранам сиздерден, жардамыңыздарды аябаңыздар. صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني.